Адилеттүү бийлик жаңы башкаруу системасы. Буларга камтылган баш мыйзамдын долбоорун даярдоого диссертартылып иш алып барышууда. Жакында парламентке жиберилет. Азыр конституциялык долбоор даярдалып жатат. Буну баягы адистер даярдап атат. Өкмөттөн бар, президенттин аппаратынан бар, коомчулуктан бар. Буну жакын арада парламентке алып чыгып беришет. Бул долбоорун гана берет. А парламентте кандай талкуулап, кандай конституцияны кабыл алат, аны парламент жана ошол коомчулук чечет дагы. Мисалы, көз карандысыз эксперттер кирип сунуштарыңарды да берсеңер болот. Биз мунун бардыгына өкмөт жана аппарат бардык шарттарды түзүп берет. Ал эми бир мандаттуу боюнча болсо. Бир мандаттуу деп муну элдин талабы, бул менин талабым эмес, бирок биз бардык жактын бардык саясий күчтөрдүн жана бардык саясатчылардын, айрым саясатчылардын талаптарын камтып кетип атабыз. Анткени бир мандаттуу эле эмес, менин билишимче, маган берген маалымат боюнча партиялык дагы болот. Азыр ошол долбоорунда 35 бир мандаттуу округ болсо, 55 партиялар менен келсин деп ушундай долбоорду жасап атышыптыр. Ошондо 90 депутат болсун деген ушундай сунуштар бар экен. Мажоритардык системада шайланган депутат өзү добуш алган округга түзмө-түз жооптуу болот. Ал эми партиялык тизмеде квоталар аркылуу капчыктуу талапкерлерге туруштук берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Эки системанын тең кемчиликтерин жана ошондой эле артыкчылыктарын кошо турган система болчу дейт. Анткени бир мандаттуу депутаттар шайланып келсе, ал ошол өзүнүн шайланган округуна жооп берет. Жана ошондой эле партиялык тизме менен келген кандидаттар болсо, алар ошол программалык мындай документтерин жана ошондой эле өкмөттү көзөмөлдөгөнгө, өкмөттү түзгөнгө түзмө-түз өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн ишке ашырышат. Эки системанын тең киргизилип жатышы парламентке элдик депутаттардын келүүсүнө жол ачмакчы. Мансап үчүн эмес, өлкө үчүн жан өрөгөн жарандар эл өкүлүү боло алышат. Бир мандаттуу жана партиялык тизме жогорку кеңешке жаңылануу алып келет. 15 000 добуш алган адамдардан дагы 1-2 депутат келет. Сөзсүз түрдө. Мурдагыдай, мисалы мурда билесиз да, 100 000, 110 000 алган партиялар өтпөй калчу. 110 000 адам добуш берсе, анын үнү жетчү эмес да. А бул жолу мына азыраак бир 20 000 добуш алса дагы, азыр 1 депутат өтөт. 2 депутат өтөт, мисалы 3 депутат. Парламентте эми накта жана элдик кишилер келет дагы. Түрдүү саясий күчтөр бир жерге чогулат. Бул маселе жогорку кеңешке аттанган партиялардын көбүнүн программасында дагы камтылып келген. Себеби 10 жылдан берки парламенттик президенттик башкаруу системасы өзүн актай албай жатканын айтышат серепчилер. Анткени туруктуу, күчтүү, жоопкерчиликтүү өкмөт болбой жатат. Партиялык парламент элдин ишеничинен кетти. Ошон үчүн келген премьер-министр дагы, Садыр Жапаров дагы ошол эле ойду айтып атат азыр. Сөз өткөрүш керек деп. Мен мисалы ушул саясат таануучу катары мен деле ошондой ойду, бул система өзүн актабай калды, бул тескерисинче Кыргызстандын өнүгүүсүнө мындай бут тузу болуп атат азыр конституциянын арты менен да. Ошон үчүн муну 1-2 жылдан бери мен деле баягы фейсбукта, баракчама, башка жерлерде, конференцияларда айтып жүрөм. Менин жеке пикиримде президенттик башкарууга өтүш керек. Анда бийлик бир колго топтолуп, диктатурага алып келет деген кооптонуулар жок эмес. Диктатура болуп кетпейби, жаңы конституция кабыл алынса эле деген бул ойдон алысыраак болушуңуздар керек да. Муну мен так жана даана айтып коеюн. Кыргыз мамлекетинин жарандары, кыргызстандыктар 30 жылда мына 3-жү жолу революция жасаган эл. Именно ошо диктатуранын орнотпойлуу, мыйзамсыздык, адилетсиздикти жок кылалы деп ошол жалаң адилеттүү жашаганды каалаган эл, кыргыз эли. Мына ошон үчүн мен боломбу, менден кийин башка эшмат келеби, ташмат келеби, кыргыз эли муну диктатурага жол бербесин, өзүңүздөр 30 жылдан бери 3 жолу көрдүңүздөр. Анан кийин мен деле өзүм мен болом бертең же башка болобу, аны диктатура орнотоюн деген мен эгер Кудай буйруп болуп калсам андай ниетим жок. Бизди билесиздер, мына 2 жолку революцияда диктатура орнотууга аракет кылгандар дагы болгон. Ошол эле мезгилде бийлик колуна тийгенден кийин саясатчыларды куугунтуктаган мезгилдер болгон. Баягы буйрутма өлтүрүүлөр болгон. Анан жана журналисттерди дагы бычактап кеткен учурлар болгон. Бул жолу мен бардыгына ошо суранып айтып аттым. Саясий куугунтук болбосун деп ачык дагы айттым. Муну көрдүңүздөр. Саясий куугунтуктарды журналисттердин бирөөнө дагы эч ким тийбесин,
ар ким өзүнүн баягы ойлорун ачык жана айкын айтып турганга шарт түзүп берели деген талаптарды койдум. Мына бүгүн мындан ары да ошондой талаптар уланат. Эч кандай диктатура же болбосо бирөөнү куугунтуктоо болбойт. Бийликти элдик курултай көзөмөлгө алат. Жыл ичинде бир жолу 2000 киши чогулуп президенттин парламенттин жасаган иштери боюнча отчет алып турат. Курултай системасы бул чыныгы элдик бийлик, анын туруктуу көзөмөлү. Ал мамлекеттик бийлик бутактарына кирбейт. Өзүн өзү башкаруучу көз карандысыз мезгил-мезгил менен чакырылат. Коомдук башталыштар тебинде иштейт. Бош кетти. Так ушундай системаны баш мыйзамга киргизүү буга чейиндагы бир канча ирет сунушталып келген. Демилгечилер элдик курултай институту аркылуу мамлекеттик бийликтин эл алдында жоопкерчилиги күчөйт деген пикирде. Мындай коррупция оздукталат жана бийликке көзөмөл кылуунун натыйжалуу жолу дешүүдө. 2016 жылкы конституциянын 52-чи беренесинин 2-чи пунктунда даана жазылган курултай системасы бар өткөзүүгө укуктуу деген. Ал конституцияда жок эмес, бирок ошону иштетилген эмес ал убакта. Эми ошону даана тактап иштетиш керек. Болгондо да конституциянын астына курултайды жөн эле баягы мыйзамдаштырып бар эмес, аны толук кандуу иштетиш керек. Ал толук кандуу иштөөсү оңойго турбайт. Бирок эгерде иштесе, анда бул чоң ийгиликтерге жетет. Юристтер аталган механизмди киргизүү үчүн конституциялык реформа жүргүзүп, бул системаны баш мыйзамга киргизип, процедураларын тактоо керек деген пикирде. Мындай бийликтин жасаган кадамына көзөмөл күчөйт. Мына ошол эле 2010-жылы кабыл алган конституциябыз, референдум боюнча негизинде аякта 52-чи беренеде так жазылып турат. Биздин Кыргыз Республикасынын жарандары ошо курултайга катышы укугу бар. Тез ыкчам түрдө курултай жөнүндө статусунда ошол конституциянын реформанын негизинде ошол мыйзамды кабыл алыш керек да. Аякта так ошол жана жоболорду жазып бериш керек. Курултай институту монгол жана түрк элдеринин тарыхый сиезди. Аткаминерлердин ар бир кадамына сарисеп салып, зарыл болгон учурда жоопкерчилигин карай турган күчтүү көзөмөл органы катары каралган. Бул механизм натыйжалуу болуш үчүн анын критерийлерин тактап, процедураларды кабыл алуу керек экендигин белгилешүүдө саясаттануучулар. Эң маанилүү орунду ээлеген да. Ал уруулар бири-бирин билишчү. Бири-бирин билгендиктен аларга отуруп алып туруп, мындай маселелерди чечкенге абдан жакшы жагдай болгондо. Курултай системасынын астында элдик көзөмөл уюштурулуш керек. А элдик көзөмөлдүн астында чоң ийгиликтерге жетебиз деп ойлойм да. Анткени илгерки союз убагында дагы народный контроль бар болчу, нарком деген. Анын деятельностьтери абдан күчтүү болчу. Белгилей кетсек, өлкөдө конституциялык реформанын алкагында курултай институтун киргизүү тууралуу Россиялык айрым маалыматтары каражаттары жазып чыгышты. Анын биринде Федерация кеңеши жана коомдук палата менен салыштырышкан. Элдик курултай аркылуу бийликти көзөмөлдөө механизми чыныгы элдик бийликти орнотуунун натыйжалуу куралы. Айпери Самат кызы Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Жумасерепов.